Кыргызстанская сторона, несмотря на достигнутые ранее договоренности режима прекращения огня, начала обстрел двух приграничных районов Таджикистана. Это Бободжон, Гафуровского и Исфаринского районов. Дал ушул видео 2022 жылдын 16 сентябрында учурдагы убакыт ресурсунда Азаттык медиасынын ведомстволук түзүмүнүн Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы катуу кармаш аттуу видео материалы жана эфиринде кастык маанайдагы Кыргызстан тараптын Тажикстанга кол салуусу деген тариздеги сөздөр колдонулган. Мындан улам коомчулукта ар кандай пикирлер айтылып, Азаттык медиасынын жабылуусун колдогондор көбөйгөн. Чындыкты чалдырбай, анан аркында чакымчылдык эмелерди кылып атпайбы кээ бир учурда. Ошого көпчүлүк учурда ушул туура эмес информацияларды берип атат. Ошого мен каршымын Азаттыкка. Только Азаттык терс жакты гана көрсөтөт да. Позитив жакты жок көрсөтпөйт да. Көбүрөөк позитив айтса, элдин ишеними, бийликке болгон ишеними көбөйөт эле дейм да. Только эле ушул жаман жакты чыкпайт, кемчиликтер чыкпайт ошо Азаттык. Ага каршымын анда. Ошо. Неге? Анткени Кыргызстандын эч кандай жаман жактары жок. Менин оюмча. Менин оюмча Азаттык кереги деле жок. Кереги жок. Көрүп атасыңбы алиги туура эмес немелер чагылдырып атышат да. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги 2022 жылдын 17 сентябрында Азаттык медиа мекемесине массалык маалымат каражаттардын чөйрөсүндөгү колдонуудагы мыйзамдардын нормаларын так сактоо жана Кыргыз Республикасынын интернет мейкиндигинде такталбаган маалыматтардан коргоо боюнча кайрылуу жөнөткөн. Тилекке каршы бул кайрылууга көңүл кош мамиле кылынып, Азаттык медиа тараптан жооп кайтарылбай, тиешелүү чаралар көрүлгөн эмес. Министрлик Кыргыз Республикасынын так эмес маалыматтардан коргоо жөнүндө мыйзамдын 3 бөлүгүнө ылайык 2022 жылдын 24 октябрында атайын расмий кат жөнөтүлүп, талап кылынгандан кийин 24 сааттын ичинде көрсөтүлгөн материалдарды өчүрүп салуу тууралуу катын Азаттык медиасына жөнөткөн болчу. Министрликтин атына жооп катары Азаттык медиа мекемесинен сайт тиешелүү чараларды көрүп, аталган материалды өз платформасынан алып салуу боюнча техникалык иштерди жүргүзүп жатканы тууралуу жооп келген, бирок ушул күнгө чейин бул видео өчүрүлө элек. Министрликтин бул кадамын колдогон серепчилер дагы бар. Ошону менен бирге 2 айга эмес, түбөлүк Кыргызстанда иш алып баруусуна бөгөт коюу керек экенин кошумчалашат. Анткени чындыкка дал келбеген маалымат таратуу менен Кыргызстанды күнөөлүү кылган видео бир эле Кыргызстанда эмес, бүт дүйнө жүзү көрүп, ошол маалыматка ишеним артуусуна жол түзүп берип жатканын кошумчалашат. Мына кечээки Тажикстан менен Кыргызстандын ортосунда калганда Тажиктин жанагы чет элдер министрлиги сүйлөбөдүбү, брифинг бергенде биз тынч отурган элге Кыргызстан басып кирди деди го. Аны биз бул жактан ошолордун жалган сүйлөгөнүн таң калып отурсак, Азаттык радиосунан ошону кайталап атат. Ошол Кыргыз мамлекети басып кирди деп. Буга мен таң калдым. Чындыкты айткан жок да Азаттык радиосу. Азаттык чындыкты айткан жок. Ошондуктан мен акыркы убактарда ушул Азаттык радиосунун жабылышына мен макулдук көрдүм. Туура эле кылат. Азаттык радиосун 2 айга жабыш керек деп атат, бирок 2 ай эмес, вообще жаап салыш керек. Бул деген дүйнө жүзүндө угулуп атат Азаттык радиосу, ар жерде бар. Алар бардыгы ушул Кыргыз мамлекети Тажик мамлекетине басып кирди дегенде, анда биз тарапка минус болуп атат. Биз тарапка. Бүткүл дүйнө жүзү боюнча дүйнө жүзү угуп атат ушу Тажикти Кыргыз мамлекет тарабынан басып киргендиги тууралуу. Булар чындыкты сүйлөгөн жок. Эгерде чындыкты сүйлөгөндө булар биздин мамлекетти иштей берсе болмок. Азыр жок. Мен каршымын булардын Азаттык радиосунун ушу биздин эфирге чыгышына, биздин мамлекеттин эфирине чыгышына мен каршы болдум. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2022 жылдын 8 апрелинде 204 токтому менен бекитилген интернет тармагында анык эмес маалыматты жайылышына байланыштуу сайттын же сайттын баракчасынын ээсинин иш аракеттерине даттануунун, анык эмес маалыматты алып салуунун жана сайттын же сайттын баракчасынын ишин токтотуп туруунун тартибин жетекчиликке алып, министрлик хостинг интернет провайдерлери жана байланыш операторлору аркылуу Азаттык медиа сайттардын ишин 2 айлык мөөнөткө токтотуу жөнүндө чечимин кабыл алды. Айымкан Исралыкызы, Мирзат Нуманов, Ынтымак, Ош шаары.